Всем привет! Сегодня мы покажем не расследование, мы обсудим с вами проблему, которая может коснуться каждого из нас. Ну и не забываем подписаться на наш канал, чтобы не пропустить важную информацию о происходящем в нашей стране. Итак, поехали! 7 часов утра. До открытия детской больницы еще час, но перед Национальным центром материнства и детства уже много народу с детьми. Попасть на прием к врачам – огромная проблема. Очередь регулируется самими пациентами. Вот такой записью в тетради. Ким жазып отыр? Канчанчы болду акыркы очередь? 96, 97, 98, 99 киши болду ушу, К 7:30 записалось уже 110 человек. И так каждый день. Канча күнөн бери? 3 күн болду келгениңизге. Каяктан келдиңиздер? Жалабаттан келдик. Жалабаттан келип, 3 күнөн бери эмне болуп жете албай атасыз? Иә. Очередь азыр канчанчы болдуңуз? 103-чү. Ошондо 3 күндөн бери сиз бул жерден доктурга көрүнө албай атасызбы? Жазып эме алып картоп келдим, аэропортко киришим. Ошондо 3 күндөн бери көрүнүп атасызбы же очередь жетпей кетип калып атасызбы? Bir gün очередь жетпей кетип калдым. Вот уже запустили внутрь первые 20 человек к регистратуре. Там уже дают внутренние талоны, сам центр. Спрашиваем у них, что происходит. Анан канчада келип? 6-да. Саат 6-да келип. Бизде эми алыстан келгендерге оор эле болуп калат да. Биз мисалы үчүн Көлдөн келдик, Ак Суу районунан. Канча күн болду келгениңизге? Эртең менен түндөсү чыкканбыз, эртең менен келдик, азыр талон алып атабыз. Буюрса көрүнүп каласыздар, Анан жетишесиңерби бир күндө же жетишпей калган күндөр болобу? Жетишпегендер ошо 10го келипти да, биринчи келиптир 10го келбеди. Ошо жетишпей калгандар кече жетишпей калышыптыр. Кече жетишпей калып, бүгүн түнкү саат 1-лерде келген. Жазылышыптыр, жетишпей калды. Мисалы 20 кишиге 20 кишини эле кабыл алып го бир күндө, ошол кабат жетишпей калып атышат. Ошон үчүн түштөн кийин да иштеш керек болуп атат караштарчы. Алар түшкө чейин иштейт бекен? Түшкө чейин деп атышат, В 8:30 утра мы спускаемся в регистратуру. Это толпа людей с детьми, те, кто уже сегодня не получат талоны. Но с надеждой все же стоят. Облыстардан, райондордон поликлиникаларда адистер кабыл алыш керек эле. Райондордо адистердин жетишсиздиги ушунун баардыгы. Ошо. Саат 1:30-2-де келип, провинциядан. Ал азыркы эчтеке эмес, эми жакында каникулдар башталат. Министерство здравоохранения, как оказалось, знакомо с проблемой. Они говорят, что очередь создают городские, которые должны бы проверяться в бишкекских отделениях и поликлиниках. ЦСМден жардам көрсөтө албайбыз дегенде направлениени алат, анан ошондо барат да. А бизде көбүнчө эсе эле получается, что ата-энелер балдарды алып эле сразу ошол жака барат. Анан бизде жаш балдарга жардам көрсөтө турган биздин жанагы тез жардам балдар ооруканасы бар Бишкекте, могул Акунбаева Советскийде. Анан бул эне жана баланы коргоо улуттук борбору бар. Но на месте мы убедились, что из Бишкека пациентов немного. Основная часть стоявших в очереди приехали из регионов. Небольшое, но решение на поверхности. Его мы уже слышали в начале передачи. 20 кишини эле кабыл алып го бир күндө, ошол кабат жетишпей калып атышат. Ошон үчүн түштөн кийин да иштеш керек болуп атат караштарчы. Врачи боятся давать интервью только с разрешения Минздрава, говорят они. Но не на камеру жалуются, что для работы в 2 смены нет дополнительного штата. А мы посчитали, сколько это будет стоить. Дополнительный штат в 20 врачей, скажем, с зарплатой в 30 тысяч сомов обойдется бюджету 600 тысяч сомов в месяц или 7 миллионов 200 тысяч сомов в год. Примерно 90 тысяч долларов. Это одна машина Land Cruiser 300 или половина суммы на VIP самолет до Глазго или Пекина. Ну и на дом судьи можно на 9 лет уменьшить или даже забыть про очереди в детской поликлинике. Вот вам и ответ, почему наша команда борется с коррупцией в Кыргызстане, почему мы раскрываем незаконное обогащение уважаемых в кавычках чиновников.
Почему показываем неоправданные траты руководства страны? Да потому что роскошная жизнь властимущих обходится страданиями и неудобствами для огромного числа наших граждан. А если вы хотите поддержать нас и тем самым расширить наши возможности, увеличить количество расследований, то подпишитесь у нас на Патреоне. До новых встреч!